Иштебей, иштебей, кана иштесе шоферлор, кана салып атасың. Машинени алмаштырабыз. Урматтуу Айтсаң эле берилбейт. жүргүнчүлөр, силерге кайрылып кетели. Бул байкебиздин лицензиясы жок. Бул такси кылганга укугу жок. Силердин коопсуздугуңарды биз сактап калыш керекпиз, а. Бул машина праворульный машина. Кырсыктап калсаңар, көп нерсе өзүңөргө, биринчиден, ден соолугуңарга зыян келет. Үй бүлөңөргө зыян келет. Мына таксиге отуруп атканда сураш керек. Айдоочу, сиз кантип келесиз эле? Айтпайсыз. Келип эртерээк базысыз депчи. Сиз механиксиз, туурабы? Эми түшүндүрүү иштери жүрүш керексиз. А эмне жүргүзгөн жок? Сизге эмне келип атат? Ал киши уже киши салып атыптыр, айдоочучу. Сен мени карай бер, биз жерде отурабыз да. Анан келет. Сөзсүз. Жок, азыр бул нарколог киймас жерде. Мына биякта три байке басты, эки печать. Эки печаттен нарколог тугазып атат. Караган жок, могу канал регистрация бар болот. Жок, бул элек мойнуна алып атат, аксакалчы просто. Ким келди? Түн ичинде келди, кайра эртең менен кетип атат. Жолго чыгып атат. Ошон үчүн силер да келген сураңыздар. Ден соолугуң кандай? Наркологияны өттүңбү? Лицензияң барбы? Такси чөрөн аткаргангачы? Эси жок болсо, өзүңөрдүн калып калган өмүрүңөрдүчү.